Kийinчерээк кайра куруунун оор жылдарында да мектеп чоң сыноолордон өттү. 25 ноябрда маданият тармагындагы белгилүү окуу жайларынын бири Мукаш Абдраев атындагы Республикалык атайын музыкалык орто мектеп-интернаты 60 жылдык мааракесин белгиледи. Иш-чара Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын чоң залында өтүп, майрамдык программанын алкагында мектептин таланттуу окуучуларынын жана бүтүрүүчүлөрүнүн аткаруусунда кыргыз музыкасынын классикалык жана заманбап чыгармаларынын үлгүлөрү тартууланды. Көрүүчүлөргө ааламга чакырган музыка аттуу мектептин 60 жылдык тарыхына арналган фильм көрсөтүлдү. Симфониялык оркестринин дирижеру Рахатбек Осмоналиев, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон эстрада жыldызы Рыскелди Осмонкулов. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана жаштар саясаты министри Мирбек Мамбеталиев катышып, мектептин жалпы жамаатын жана конокторду куттуктады. Мирбек Кемелович өз сөзүндө мектептин имараттарын жаңылоо жана концерттик залдарын куруу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштерге токтолуп, маданият жана искусство тармагындагы билим берүүнү өнүктүрүүгө багытталган жаңы максаттарды белгиледи. Белгилеп кетким келет, ушул Мукаш Абдраев атындагы мектеп-интернаттын базасында өлкө боюнча музыкалык мектептерге арналган методикалык борбор каралган, түзүү каралган. Бул борбор жаштардын чыгармачылык билим берүү үчүн бирдиктүү жана заманбап методикаларды иштеп чыгууга багытталган. Урматтуу мугалимдер, урматтуу тарбиячылар, жалпы жамаат, урматтуу окуучулар, урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздердин жаш таланттарды өстүрүп, келечектеги кесипкөй адистерди даярдоого жумшаган эмгектериңиздерге чыгармачылык ийгилик. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын өкүлү Майрамбек Калыбаев, Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Адылбек Касымалиевдин атынан куттуктоо сөзүн жолдоду. Аталган иш-чарада Мукаш Абдраев атындагы мектептин айрым кызматкерлери маданияттын мыкты кызматкери төш белгиси менен сыйланышты. Мектепке 74-жылы келген, мына быйыл 51 жыл болду. Ошол жерде иштегениме, ошонун ортосунда кыйынчыл убактар болду, жанагы баарыбыз кыйналган убак келди, союз развал болду. Иши кылып, жакшы директорлорубуз колдорунан келген аракет кылып, эптеп дегендей ушу заманга жеттик. Бирок азыр жакшы көңүл, өкмөт аябай жакшы көңүл буруп атат. Бизге жакшынакай здание салып берди, заңгыраган. Балдарыбыздын условиясы абдан жакшы болуп калды мурункуга караганда. Ошо 50 жылдын ортосунда көп балдарды окуттук. Ошонун баарын эле эстей албайт экенсиң да. Кээ бирөөнүн атын эстейсиң, фамилиясын билесиң, кээ бирөөнүн өңүн эстейсиң, ушундай болуп калат экен. Заграницалап жүрүшөт балдарыбыз, ошого сыймыктанабыз аябай. Мукаш Абдраев атындагы мектеп-интернаты өзүнүн 60 жылдык тарыхында Кыргызстандын маданиятынын алдыңкы борбору болуп, жаш таланттарды тарбиялап, келечектеги кесипкөй музыканттарды даярдап келүүдө. Бүгүнкү күнгө дагы мамлекетибиз жакшы карап, мынакей бизде бүгүнкү күндө 240 орундуу жатаканабыз бар. Ошонун ордуна 350 орундук жатакана салып берди. Бүгүнкү күндө ичинде эмеректеринен бери коюп атат да, Кудай буйрса. Андан сырткары Агахан фонду менен биргеликте концерттик зал салгандыр. Дем бул концерттик залдагы ушу Орто Азияда же болбосо СНГ мамлекеттердин арасында бирден бир жакшы концерттик зал болот да, Кудай буйрса. Андан сырткары бизге эми мамлекетибиз акыркы мезгилдерде аябай жакшы карап атат. Аспаптарды алып бергенге, кийимдерди тиктиргенге, ушуларга Кудай буйрса жакшы көз караш менен карап атат. Азыркы кийимдерибизди дагы ушу жаңы тиктирген кийимдер ушу бүгүнкү концертте ойноп аткан эл аспаптар оркестрибиздики, симфониялык оркестрибиздики, үйлөм аспаптар оркестрибиздики, ансамбльдердики бүт өзүбүз быйыл тиктирип ошо кийимдер менен чыгып атабыз, Кудай буйрса. Абдраев мектеби башынан эле күчтүү болчу. Кыргыз мамлекетинин эң күчтүү музыканттар ушул жактан чыгат. Ушул жерде эң күчтүү мугалимдер топтолуптур да. Баягы даярдаганда дагы дүйнө жүзүнө даяр музыканттар даярдап атат. Ошон үчүн мен ойлоп атканым ушул Абдраев мектеби өссө, анда
биздин аспапчыларыбыз да көбөйөт дагы, жаңы композитор, жаңы аспап ойногондор, жакшы бир залкар адамдар көбөйө түшөт деп ойлойм. Республикалык адистештирилген Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектеп-интернаты 1965-жылы Фрунзе шаарында ачылган. Мектептин эң негизги милдети жогорку музыкалык окуу жайларына таланттуу балдарды даярдоо. Аталган мектепте кылдуу, үйлөмө, кыргыз эл аспаптарында болочок ойноочуларды, хор дирижерлорун, эстрада аткаруучуларын, музыка таануучуларды даярдайт. Асель Сёркул кызы, Мухтар Өмүрбек уулу, Азия ТВ, Бишкек.